Лейлек районунда этностор аралык мамилелерди чыңдоо багытында коомдук консультативдик кеңештин ишмердүүлүгү жигердүү жүрүп жатат. Райондогу этникалык мамилелер боюнча жооптуу катчы Абдыкарим Абдалимов бул багытта иштерди координациялап келет. Абдалимов советтик доордон бери мамлекеттик кызматтын ар кайсы баскычтарында эмгектенип, калк арасында кадыр баркы жогору инсан катары белгилүү. Учурда ал көп улуттуу Лейлек районунда этностор ортосундагы ынтымакты бекемдөөгө салым кошууда. Билесиз өзүңүз, бизде республикабызда 23 көп этностуу райондар, шаарлар болсо, анын катарында бизде Лейлек району дагы көп этностуу районлорго кирет. 160 миңден ашык элибиз жашайт Лейлек районунда. Мындан 24%ы өзбек этносундагы жарандарыбыз, анан 6% тажик этностогу жарандарыбыз жашайт. Ушу концепция кагаз жүзүндө калып кеткендей сезилет да элибизге. Анан мына бул концепция кабыл алынган, бул анык элибизди баягы достукка чакырган, достук ынтымакка чакырган, анан мамлекетибизди өнүгүшүгө салым кошо турган бир концепция болду да. Буну биз практикада Лейлек районунда көрүп атабыз. Коомдук консультативдик кеңештин мүчөсү Назакат Максутованын айтымында, райондогу 11 кишиден турган кеңештин курамы тынымсыз жыйындарды өткөрүп, жарандар менен жолугушууларды уюштуруп турат. Коомдо тынчтык болсо гана өнүгүү болот. Лейлек көп улуттуу аймак болгону менен калк ар дайым ынтымакты туу тутуп келген, деди ал. Эгер тынчтык болсо, ошол жерде ийгиликтер жаралат. Негизинен түшүндүрүү иштерин аябай көбүрөөк алып барып жатабыз. Бул багытта биздин коомдук консультативдик кеңеш райондогу тынымсыз иш жүргүзүп, ошо өзүнүн иш планынын негизидеги иштерди алып барып атабыз. Мына, Абдыкарим Абдалимов аке баш болгон коомдук консультативдик кеңештин мүчөлөрү бар жер жерлерде. Ушу заседанияларды өткөрүп, биздин аймакта болуп жаткан или күтүлүп жаткан бир эмелердин алдын, чыр чатак же болбосо зордук зомбулук сыяктуу, ушулардын алдын алуу боюнча биздин аксакалдарыбыздын бул жерде өтө ролу чоң да. Лейлек району Кыргызстандын түштүк батышында жайгашып, Тажикстандын алты район жана шаары менен чектешет. Акыркы жылдары чек ара маселесинин чечиле башташы менен аймакта тынчтык орноп, эки өлкө ортосунда соода саттык жана маданий алакалар жанданды. Бул багытта биз этностор аралык мамилелер боюнча көпчүлүк иштерди ушул Абдыкарим ака менен иш алып бардык. Абдыкарим ака өтө өзүнүн ишин билген мыкты адис катары биз өтө сыйлайбыз, урматтайбыз, бул багытта түздөн түз кызматташабыз. Андан сырткары бизде мына Кыргыз Республикасынын быйылкы жыл эң бир Баткен облусу боюнча өзгөчө жылдардан болду. Себеби дегенде, чек ара маселебизди өлкө жетекчилиги чечип, бул багытта зым тортосулуп, аябай зор иштер жүргүзүлүп жатат. Андан сырткары мына эки эл аралык деңгээлде иш чара өткөрүлдү. Бул дагы болсо кыргыз тажик ортосундагы мыкты иш аракеттер деп эсептеймин. Алып барабыз. Коомдук консультативдүү кеңеш түзүлүп, анын төрайымы катарында биз ушул кандай гана багытта болбосун, жеринде маселени чечүү менен иш алып барабыз. Ошол багытта биз бүгүнкү күндө баардык жумуштарыбызды бүгүнкү күндүн талабы болгон санариптештирүүгө бурсак деп, өтө ушул алдыбызга бир максат койдук. Себеби баардык заман талабына ылайык санариптештирип туруп, ошол багытта жумуш жүргүзсөк, ошондо биздин баардык канча улутубуз бар, канча бүгүнкү күндө башка улуттар бизге келип катталды, баардыгы ушул бизге даана так көрүнө турган иш алып баралы деп чечип жатабыз. Абдикарим Абдалимов Кыргыз Республикасынын президенти тарабынан кабыл алынган «Кыргыз жараны» концепциясынын маанисине токтолуп, анын негизги багыты көп улуттуу калктын биримдигин бекемдөө жана тынчтык аркылуу жаңы Кыргызстанды куруу экенин белгиледи. Аймактагы ар кыл улут өкүлдөрү да райондогу тынчтык жана ынтымакты бекемдөө жараяны жалпы Борбордук Азия үчүн маанилүү экенин баса белгилешти. Биринчиден, ушу концепцияны элге толук жеткириш, элдин достугуну бекемдеш, элди бири бириге жакындатыш. Анан элибиз илгертен биздин Лейлек районунун немеси башкачараак элибиз. Анан неме десем экен, бизде эч качан улутка бөлүнгөн эмес, этноско бөлүнбөгөн, кылымдар бою бирге жашап келаткан, базары бир, мазары бир дегендей, мааракасы, бут жакшы жаманы бирге өтүп кеткен элибиз бар.